Саламатсыңар балдар. Бүгүн 28 октябрь жумага шаршемби күн. Балдар, бүгүн биздин биринчи чейректеги кыргыз тил сабагынан акыркы сабагыбыз. Темабыздын аты сүйлөшүү, диалог. Балдар, биз өткөндө сөздүк жат жазуу жаздык туурасын, анан тесттерди мен берип жатам я класстан. Ошол боюнча силерге контрольный койдум мен баары. Анан ушул жумада силерге чейрек чыгарам. Як 1С боюнча, 1С боюнча. Түшүндүңөр, балдар? Бүгүн акыркы сабак. Мен үй тапшырма силерге бербейм. Үй тапшырмам силерге кыргызча китептерди окугула. Жомокторду, повесттерди, аңгемелерди, романды да окуп баштасаңар болот кыргызча. Ырларды жаттап, Чыңгыз Айтматовду, Нурсултан, Алыкул Осмоновду, башкаларды окусаңар болот. Мен силерге Я класстан бүгүн тапшырма бербеймин. Түшүнүктүү, чыгармаларды ушу биринчи чейректе өзүңөр сүйүп, силерге жаккан чыгармаларды окугула. Болуптурбу? Бүгүн биз тема өтөбүз. Теманын аты сүйлөшүү, орусча диалог. Балдар, бүгүн биз сабакта сүйлөшүү жөнүндө сүрөттөрдү көрөбүз, тапшырмаларды аткарабыз, түшүнүк алабыз. Балдар, биз эки адам сүйлөшүп жатканда, же бир киши сүйлөп көп киши угуп жатканда, эмне кылыш керек? Бири-бирибизди угушубуз керек, Эң башкы маселе бул укканда, бирөө сүйлөп жатканда угуш керек. Жана ал кишинин сыйлоого, урматтоого биз эмне кылабыз? Тарбияланабыз. Балдар, анан туура, таза, сулуу жазганга үйрөнөбүз. Бүгүн биздин сабагыбыздын максаты ушул, Кыздар, балдар, маанай жакшыбы? Жакшы, азаматсыңар. Дайыма маанайыңар жакшы болсун, себеби сенин маанайыңардан баары билинет. Маанайыңарды позитивдүү кылгыла, Бүгүн сабактын жүрүшү чакыруу дейт. Мен силерди сабакка чакырамын. Түшүнөбүз сабакты, теманы, ойлонобуз, ой жүгүртүп, рефлексия, анан баалайбыз, Үй тапшырма түшүнүктүү болду, Чыгармаларды окуйбуз. Я класстан тапшырма жок. Баарыңарга түшүнүктүүбү? Нурсултан. Балдар, А класс, Б класс, В класс кана кайтарым байланышка чыккыла барыңар. Ооба, түшүндүк деп жазыш керек. Үйдөн дагы ата-энеңер сураса же улуулар сураса, ооба, түшүндүм деп сүйлөш керек, Унчукпай койбош керек. Үй тапшырма, чыгармаларды окуу. Анда эмесе, балдар, Эрбол, саламатсың. Силерде дептер, калемсап даяр, Бүгүн бизде эркин тема бул сүйлөшүү, диалог. Мынакей, сүрөттөн көрүп жатасыңар. Сүйлөшүү. Эми эсиңерге туткула дейт, балдар. Силер буларды өзүңөрдүн эсиңерге тутуп алып бар. Мугалим тараптан айтылып жаткан маалыматтарды кунт коюп угабыз. Бул алтын эрежелерге кирет. Өзүбүз үчүн болгон жаңы маалыматтарды жазуу, дептерибизге жазабыз. Силерге берилген тапшырманы активдүү иштейбиз. Сабак учурунда башка эч нерсеге алаксыбайбыз. Эки жакты карап, же бир нерсе жазып, тапшырма аткарылганда эле ошону жазгыла дегенде жазасыңар, балдар. Түшүнүктүү, Анан тапшырманы аткарабыз. Эми, балдар, мына биздин сүйүктүү мектебибиздин сүрөтү турат, Газпром. Мектебибиз. Биз ушул сүйлөшүүнү мектепте кылат экенбиз. Көчөдө, мына көчө, балдар, сүрөт менен иштейбиз, кана активдүү иштейбиз. Бул шаар экен, Бул шаар, а бул көчө. Булчу, балдар. Бул эмненин сүрөтү? Мен мектепти сагындым, дейт Амантур. Бардык балдар сагынды, Бул базар, базар. Бул эмне деп айтабыз, балдар?
Bunu эмне деп айтабыз? Жер жемиштер деп, Демек биз базарга барып сүйлөшөт экенбиз. Булчу эмнени сүрөтү балдар? Бул ашкана, ашкана. Студенттер, окуучулар тамак ичет, адамдар. Булчу, бул эмнени сүрөтү балдар? Бул ашпозчу, ооба. Бул эмнени сүрөтү? Дүкөн, Дүкөн. Идиш аяк жууган кир жуучу буюмдар сатылат экен, Эми балдар, мына ушул 5 сүрөттө балдар биз элдерди, адамдарды көрүп жатабыз, Адамдарды. Адамдар биз бири-бирибиз менен байланышта болот экенбиз, дайыма сүйлөшүп турат экенбиз, Ошону диалог деп айтат экен. Түшүндүңөр, Демек биздин эртең мененден тургандан баштап кечке чейин бизде эмне болот экен? Диалог болот экен. Мына балдар, диалог эки кишинин ортосунда болот экен. Мына эки киши отурат, 3 кишинин ортосунда болот экен диалог. Ал эми жалгыз киши сүйлөп жатса, бул монолог болот экен. Адамдар отурат угуп, жалгыз киши сүйлөп жатат, Мынакей жалгыз киши сүйлөсө, бул монолог деген сөз. Балдар, жазып койдуңар, диалог деп теманы. Диалог деген сөз, балдар, эки киши сүйлөшүп жатат. Бул грек тилинен алганда диалогос, сүйлөшүү, аңгемелешүү, баарлашуу деп коет. Түшүндүңөр, бул синоним сөздөр. Сүйлөшүү, аңгемелешүү, баарлашуу. Маалымат алмашуунун кеңири таралган түрү. Выборы эмес, бул эки киши сүйлөшүп жатат. Эки жандан көп адамдын баарлашуусу дейт. Түшүндүңөр, 3 киши болуп сүйлөшсөк, 4 киши болуп сүйлөшсөк, бул бири-бирибиздин сөзүбүздү угуп, кайра сүйлөп, суроо берет, жооп берет. Түшүндүңөр, мына ушундай экен. Демесе жазып койдуңар, диалог маалымат алмашуунун кеңири таралган түрү. Эки жандан көп адамдын баарлашуусу. Эми балдар, диалог кандай болуп бөлүнөт экен? Айтылыш максатына карай дейт. Балдар, жазабыз. Биринчи, жай диалог. Экинчи, күчтүү сезим менен айтылган диалог. Үчүнчү, суроолуу диалог. Төртүнчү, буйрук диалог. Мына балдар, ушунун баардыгын дептерибизге жазабыз. Жазып жатабызбы, балдар? Балдар, кайтарым байланышка чыккыла. Айтылыш максатына карай дейт. По цели высказывания деген сөз орусча. Жай диалог биринчи. Күчтүү сезим менен айтылган диалог. Күчтүү сезим — это эмоциональное высказывание. Үнүбүздү катуу чыгарып, түшүндүңөрбү? Ошо сөзгө басым жасап, ошол күчтүү сезим дейт. Суроолуу диалог туура, буйрук диалог повествовательное, наклонительное дейт, Түшүндүк. Кийинки, эми ар бирине өзүнчө токтолуп мисал жазабыз, балдар. Ар бир диалогго жазып койгула, жай диалог деп. Анда эки киши сүйлөшүп жатат. Бул Чыңгыз Айтматовдун чыгармасынан үзүндү, балдар. Эч ким таппас алыс жактарга алып кетем бул баланы, деди. Кантейин болуптур? Кеттим. Көрдүңөрбү, балдар, бул сүйлөмдө жай айтылып жатат, чекит коет экенбиз. Кантейин болуптур? Кеттим. Ооба, жай айтып жатат. Балдар, жазабыз. Жай айтып жатат, жазабыз. Эмоциясыз. Жаздыкпы? Жазабыз.
Эч ким таппас алыс жактарга алып кетем бул баланы. Бул биринчи сүйлөм. Кантейин болуптур. Экинчи сүйлөм. Кеттим. Үчүнчү сүйлөм. Кийинкиси күчтүү сезим менен айтылган диалог дейт. Сүйлөшүү, Жок. Сени ошону ойлоп көрчү, Толгонай. Бул сүйлөм балдар Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу деген чыгармасынан алынган үзүндү экен, Жок. Сен ошону ойлонуп көрчү, Толгонай. Бул Жерене айтып жатат. Жерене. Ошо Жерене менен болгон диалогду. Күчтүү сезим менен айтылып жатат. Анан сүйлөмдүн аягына илеп белги коюлат. Илеп көрүп жатасыңар, Экинчиси жок, эстей албайм деп Жерене жооп берип жатат. Толгонай дайыма Жерене менен келип талаага сүйлөшчү экен. Жок дейт. Эстей албайм. Бул кандай сезим менен айтылып жатат, балдар? Кандай сезим менен айтылып жатат? Эмоция, күчтүү сезим менен айтылып жатат. Мына өзү айтып турат. Күчтүү сезим менен. Толгонай, эсиңе кел деп Жерене айтып жатат. Бул дагы күчтүү сезим менен. Ооба, материнское поле, Саманчынын жолу. Илеп белги турат, балдар. Эмне кылмакмын деп кайра Толгонай жооп берип жатат. Эмне кылмакмын деп жооп берип жатат. Балдар жазып жатабызбы? Күчтүү сезим менен айтылып жаткан эмне сүйлөмдөр экен, Силер ушунун баардыгын өзүңөрдүн дептериңерге жазып билишиңер керек экен, балдар. Ооба, Толгонай Жерене менен сүйлөшүп отурат. Бул сүйлөмдө баардык аягында тыныш белги коюлуп, илеп белги коюлуп, күчтүү сезим менен айтылган диалог экен. Кийинкиси суроолуу диалог дейт. Демек, суроо берип жатат бир адам экинчи адамга. Биз анын жообун жазбайбыз, суроо бергенин гана жазабыз. Анда биринчи сүйлөм. Амансыңбы, куттуу талаам деп Толгонай айтып жатат, кайра талаага. Ооба, биринчи адам суроо берет, экинчи жооп берет. Бирок биз жооп бергенди жазбайбыз, балдар. Биз суроо бергенди гана жазып жатабыз. Суроолуу диалог. Амансыңбы үтүр коебуз. Бул каратма сөз, это обращение. Каратма сөздөн кийин дайыма үтүр коебуз. Куттуу талаам дейт. Экинчи сүйлөм. Буну эне суроо берип жатат Толгонайгачы, ушул эле чыгармадан Чыңгыз Айтматовдун биздин сүйүктүү баатыр жазуучубуздан, дүйнөлүк багытта, дүйнөлүк аренада тааныган жазуучубуз. Анын чыгармалары 150-160 тилден ашык тилге которулган, балдар. Аны элдин баары сүйүп окуйт. Эмне себептен сүйүп окуйт? Себеби ал жөнөкөй тил менен жазган, адамдын тагдырлары жөнүндө жазган. Күн сайын адам болуу кыйын деген сөз калган бул бизде. Баланы ээрчите келмек эмес белең деп сурап жатат Жерене. Ал кайсы жакта деген жакта дагы сүйлөм турат да, мисалы. Баланы ээрчите келмек эмес белең деп сурап жатат. Жаздык, балдар. Кийинки сүйлөм. Бул төртүнчү түр, балдар. Буйрук экен. Жазып жатабыз, балдар. Буйрук. Анда эмесе буйрук, ооба. Мына буйрук деген это повествовательное, повелительное. Повествовательное ал жай сүйлөмдө, повелительное. Буйрук сүйлөм. Түшүндүңөрбү? Орусча убери, прочитай дейт го, а кыргызча оку, тынч отур, тазала дейт. Түшүндүңөрбү, балдар? Ошо буйрук сүйлөмдөр экен. Анан аягына да кандай белги коюлат экен? Илеп белги коюлат экен. Эмне себептен? Себеби күчтүү сезим менен айтылат, күчтүү эмоция менен.
Анда эмесе жазабыз балдар. Тынчтангыла, жолдоштор. Кандай сезим менен айтылып жатат балдар? Күчтүү сезим менен, албетте эмне коебуз? Илеп белгиси коебуз. Тынчтангыла, пауза болду, бүтүр коебуз. Кимге айтып жатат тынчтангыл деп? Жолдошторго. Ооба. Бул жолдоштор, бул каратма сөз. Кыргызча жазабыз балдар. Обращение орусча, кыргызча каратма сөз деп. Үстүнө жазып койсоңор болот өзүңөр үчүн. Кийин сураганда айтасыңар, бул эмне дегенде каратма сөз деп. Экинчи сүйлөм. Кайрат кыл. Болду. Кайрат кыл. Болду. Көрдүңөрбү, булардын сүйлөмдөрдүн аягына эмне коюлуп жатат? Кандай белги коюлуп жатат? Балдар 7А класс, 7Б. Илеп белги коюлат. Анан балдар мына карасаңар, ар бир элеп эмес, илеп. Восклицательный знак. Илеп. Балдар туура жазабыз. Балдар ар бир, мына карасаңар, диалог, мына көрдүңөрбү могу белгилерди? Знаки препинания деп коет, тыныш белгилер, сызыкча, Ар бир балдар диалогтун алдында сызыкча коюлуп жазат экен. Орусча тире, кыргызча сызыкча деп айтабыз. Демек, силер мисалы үй тапшырма силерге өзүңөр жазсаңар бүгүн сүйлөшүү деп туруп, дүкөндө, базарда, эки дос деп тема коюп туруп, анан ушинтип ар бир сүйлөмдүн астына эмне кылат экенбиз балдар? Сызыкча коюп жазат экенбиз. Түшүндүңөр, Бул эң башкы белги. Сүйлөшүүдөгү дептерге жазганда ушуну жазыш керек экен, бул сызыкчаны коюп туруп. Анан айтат силерде, бул окуучу билет экен. Сүйлөшүү кандай жазылат? Акылдуу экен, баарын билет экен, билимдүү экен деп силерди айтат. Түшүндүңөрбү? Ошончон ушул белгини коюп жазганды унутпагыла. Ушул белги менен билинет, бул диалог экен. Башка учурда мындай белги коюлбайт. Түшүндүк, балдар? Жаздыкпы? Ооба, азаматсыңар. Эми балдар, бул сүйлөмдөрдү, сүйлөм эмес, диалогту жазабыз. Диалогтун тыныш белгилери дейт балдар. Бул жерде ар кандай белгилер турат. Көрдүңөрбү сүйлөмдүн аягында? Чекит, үтүр, мынакей суроолуу белги турат. Анда эмесе мына ар кандай чыгармалардан, сүйлөмдөрдөн, тексттерден үзүндү алынып жазылып туруп, ошолорду окуйбуз. Шамал жакындап келе жатат, деди жигит. Көз алдыма элес тартылды. Элес — это силуэт. Ооба, суроо. Бул жерде суроо жок, балдар. Бирөөнүн сөзүн айтып жатат. Жигиттин сөзүн. Шамал жакындап келе жатат, деди жигит дейт. Көз алдыма элес тартылды. Ошол жигиттин сөзү экен. Түшүндүңөр, бул жай диалог. Силер таап турасыңар, балдар, кандай диалог экен. Түшүндүңөрбү? Кийинкиси. Бала дүкөнгө келди. Анан дүкөнчү экөө сүйлөшүп жатат. Ооба. Анда жазабыз, балдар. Бул сызыкчаны коебуз, бүт сызыкчаны, анан жазып баштайбыз. Саламатсызбы, эже? Саламатчылык. Бул суроолуу диалог болду. Бул жай диалог болду, Нурсултан? Сага эмне керек? Деп сурап жатат дүкөнчү. Бул суроолуу диалог. 1 килограмм шекер керек. Шекер деген сөз сахар орусча. Түшүндүңөрбү, балдар? Ооба. 1 килограмм шекер керек деп жатат бала. Мына деп дүкөнчү берди бала. Түшүндүңөрбү, балдар?
Demek balдар, bul диалогто кандай диалогтун түрлөрү берилиптир балдар. Кана эми силер ооба бүгүн биринчи чейрек бүтүп жатат кыргыз тил боюнча. Ал эми жума күнү адабияттан мен тесттерди берем силерге. Ушул сабак убагында аткарасыңар. Үйгө эмес, сабак убагында. Ошон үчүн даярдангыла бүт кайталап балдар. Жай диалог туура. Нурсултан айтып жатат. Экинчи суроо. Саламатсызбы эже дегенчи? Эже суроолуу. Саламатчылыкчы? Саламатчылык. Мен суроо берип жатамбы саламатчылык дегенде. Жай, азаматсыңар. Сага эмне керек? Сага эмне керек? Суроолуу, туура. Диалог. 1 килограмм шекер керек. Жай, туура. Мына. Бул дагы жай экен, Эми диалогтун тыныш белгилери дейт балдар. Мен азыр тез окуйм, силер карап турасыңар, Эми атасы менен апасы сүйлөшүп жатат дейт. Балдар угабыз, шашпайбыз, кунт коюп угабыз. Атасы апасына айтып жатат дейт, күйөөсү аялыначы. Айгүл, балдар тамак ичишкенби? Деди күйөөсү. Саат 13 болду. Карды ачышкан болсо керек. Ичишкен болсо керек, деп күлүмсүрөп жооп берди аялы. Андай болсо барып кабар алчы, деди күйөөсү. Эмнегедир кыжаалат болгондой түрү бар. Анда аял жооп берип жатат. Алар уктап жатышат, турушсун, анан чай ичишет деген жылуу сөз менен аны тынчтандырды дейт. Тынчтандырды деген сөздүн маанисин билесиңер, балдар? Башкача кантип айтабыз? Балдар, тынчтандырды дегенди. Башкача. Орусча успокоила, туура, Нурсултан. Айтты, жооп берди дейбиз. Түшүнүңөрбү? Синоним сөздөр менен алмаштырсак болот экен. Демек, балдар, бул диалогто дагы эле кандайлар бар экен? Суроо белги, суроолуу диалог, жай диалог. Эки гана түрү бар экен, Суроолуу, анан жай диалог. Азаматсыңар. Балдар, эми рефлексия, балдар. Биз бүгүн сабактан эмнени өттүк? Бүгүн биз сабактан эмнени өттүк? Диалог, туура. Диалог кайсы тилден алыныптыр? Диалог кайсы тилден алыныптыр? Грек тилинен. Азаматсың, Нурсултан, грек тилинен. Ал эмнени билдирет экен? Сүйлөшүү деп, баарлашуу. Диалогтун канча түрү бар экен, балдар? Рефлексия. Биз сабактан эмне түшүндүк бүгүн? Диалогтун канча түрү бар экен? 4 түрү бар экен, туура. Бул жай диалог, суроолуу диалог, күчтүү сезим менен айтылган диалог, буйрук, анан сүйүнүч диалог экен, Эми балдар, бүгүн эң жакшы иштеген силердин араңардан Нурсултан болду. Балдар, мен сабакты түшүндүрүп жатканда, башында айтып жатканда кунт коюп угуш керек. Алтын эреже эмне үчүн актан? Алтын эреже ошо силер кунт коюп ук деген сөз. Түшүндүңөрбү? Балдар, мен силерге үйгө тапшырма бердим. Я класс эмес. Бул үйдөн китептерди окуйсуңар. Айтматовдун, Алыкул Осмоновдун, башка Касымалы Баялиновдун, кыргыз жазуучуларынын жомок окугула, эртөштүктү окугула, эпостарды окугула, аңгемелерди окугула. Аңгеме бул рассказ, повесттерди окугула. Түшүндүңөрбү, балдар? Мен Я класстан тапшырма берген жокмун. Мен силерге, балдар, китеп, макал лакаптарды, жаңылмаштарды жаттагыла. Өзүңөрдү машыктыргыла, балдар. Балдар, манасты окусаңар болот дагы. Эмне болгонун окусаңар болот. Балдар, бул кыргыз тил сабагы бүгүн бүтүп жатат. Силер окуганыңар боюнча чейрек чыгат. Ким кандай окуду, ким үй тапшырманы жакшы аткарды, бир эмнеле класста кандай иштеди, ошол боюнча силердин бааңар чыгат, балдар.